Бисмиллахи рахмани рахим. Ассалому алейкум, урматтуу бир туугандар! Алла Таалама чексиз мактоолор болсун, пайгамбарыбызга салат саламдар болсун. Тууган урук менен карым катышта болуунун артыкчылыгы тууралуу. Абу Хурайра, Аллах андан ыраазы болсун, айтат: бир киши пайгамбарга, ага Аллахтын салаты жана саламы болсун, келип: «О Аллахтын элчиси, менин туугандарым бар, мен алар менен карым катыш кылсам, алар менден кол үзүп жатышат. Аларга жакшылык кылсам, алар мага жамандык кылышууда. Алар мага наадандарча мамиле кылышса да, мен аларга жумшак мамиле кылып жатам», — деди. Пайгамбар, ага Аллахтын салаты жана саламы болсун: «Эгер баары сен айткандай болсо, алардын оозуна кыпкызыл чокту салгандай болупсуң. Сен бул ишиңди уланта берсең, Аллах аларга каршы, а сага жардамчы болот», — деди. Сахих хадис экен.